Можно начинать? Доброе утро. Сегодня мы находимся в пригороде города Бишкек, в новостройке Көлмө. Здесь люди собрались ради того, чтобы функционировали нормальные автобусы. А мэрия этому противодействует. Пойдемте послушаем людей. Здравствуйте. Здравствуйте, бабушки. Вы ставите подписи против чего? Или ради чего? Ради того, чтобы разрешили автобус. У нас тут нету транспорта, который едет в город. То есть у нас поликлиники, церковь, больницы. Мы не можем до туда добраться нормально. Так как много пенсионеров, много здесь с детьми, мам, пап. Мы не можем даже на маршрутке уехать. Все битком, все вообще. Вот нам пустили автобус вчера, а сегодня уже убирают. Я так понимаю, до этого автобуса вообще здесь не было, не функционировало. Раньше был пятый автобус, потом его убрали. Была маршрутка 155, убрали. 180 убрали. У нас тут вообще нету маршруток, чтобы добраться именно до наших поликлиник и так далее, что вот до детских садов нету маршруток. Потребность получается очень острая, да? Сүйлөйүнчү, кыргызча эле сүйлөйүн. Ай, бул эмне деген кордук? Ушунча элди ыза кылып, пенсионерлер, кары картаңдар могул жакта. Биз деле элбиз да, биз өгөй балдар эмеспиз. Мына мен айтайын, февралда Азиз Суракматов собрание жасаган, ошондо барганбыз. Квартальныйлар, элдер бар, көйгөйүңөрдү айткыла, эмне арыз арманыңар, айткыла деген. Биз болсо жүрөгүбүздөн ишенип, ушунчалык жакшы мэр келиптир, элди ойлогон деп аябай суранганбыз автобусту. Ошондо өз кулагым менен укканбыз баарыбыз: кандай автобус келсе, бешинчи автобус жүргүзөбүз силердин районуңарга, обещаю, обязательно деп. Даже Хасан как раз транспорт немеси болгон, начальствосу, управление, ошого да замечание берип айткан: давайте элдин көйгөйүн уккула, жүргүзгүлө деген. А результат эмне болду? Азыр кимге ишенерибизди да билбей калдык. Эмне деген кордук? Эмне үчүн уважать этпейсиңер элдерди? Давайте еще раз насчет острой проблемы транспорта, да? Здесь получается до города далеко и на автобусе очень Не на чем ездить, вы понимаете, 155-ю убрали, 180-ю убрали, маршрутки эти, да. 175-я временно ходит. У нас и соцфонд, и соцзащита, и поликлиника. Все как раз по этому маршруту. Это для нас, для пенсионеров. В ножки поклониться человеку надо, ведь что он доброе дело сделал. Они нам перекрывают весь кислород, а? Может быть, скоро за воздух будут это самые деньги требовать. Скажите, пожалуйста, как так можно обращаться с людьми? Да, где-то, может быть, они 2 месяца задержались. Да, ну, мы тоже этому рады, потому что этот человек 10 автобусов нам привел. Мы рады, да, где-то нарушения есть, но можно же пойти людям навстречу. Да, пятый автобус 5 лет тому назад он ходил Маевка, где цирк. Но смотрите, нету автобусов. Вот эта улица где-то километр, начиная от Молодой гвардии и заканчивая Манаса, как бывшая Белинского. Вот этот ровно километр, я просчитала. Народ страдает, старики, беременные, дети. Как нам обращаться и куда нам обращаться? Писали мы 8 писем. Министерство транспорта, акимиат, лично Азизу Суракматову обращались. Но этот вопрос до сих пор не решается. Сказали, в мае прибудут автобусы. Автобусы прибыли, на площади 60 автобусов. Я специально пошла, посмотрела 42-й, 38-й. А где же опять наш пятый? Да, он нерентабельный, много очень говорят стариков. Ну вот от Көлмө будет ходить. Это автобусы очень хорошие, красивые, комфортабельные. Ну, можно же пойти навстречу, разобраться. Да, где-то нарушаем, но все равно народ же не должен страдать. Смотрите, старики пришли в основном. Сегодня рабочий день, пришли бы больше. Как и куда нам обращаться? Скажите, Вы пожалуйста. подписи собираете с какой целью и кому вы хотите обратиться сейчас, когда подписи ставите? А? Кыргызча айта берейинби? Мындай да, кечегини биздин Көлмөгө 12-микрорайон деп бешинчи автобус жүргүздү. Элдин баары аябай сүйүнүп, бул автобус биз абдан көп күткөнбүз, ачылышы болгон, автобустун баары жаңы, жакшы. Анан мынакей бизге февралда запрос кылганда бизге дополнительный дагы. Транспорт керек дегенде, чоң транспорт эме келген, жооп келген. Мына, мэриядан вице мэр Алымкулову, ылдый жагын окусаңыз, вице мэрдин Алымкуловдун атынан мынакей бешинчи маршрут келет. Анда шыдыр жол эмне экенин биз даже билген эмеспиз. Мына, именно ушул шыдыр жолго уруксаат берилген. Мына, ответи мартта эле келген, биз даже билген эмеспиз. По маршруту Көлмө тиги через Щербакова деп. Мына, могу апалардын баары Щербаководо жасагандар. Анан гор кеңештен да келген, мына, каттар менин колумда. Гор кеңештен дагы ошондой эле ат келген, кат келген: бешинчи маршрут жүрөт. Биз күтүп эле атканбыз. Биринчи рейсте бизге келген автобустар жетпей калды. Эми сүйүнүп, кечээ открытие болсо, бүгүн келип алып токтотуп атат. Токтоткондон дагы, угуп коюңуздар, мен мына 30 жыл буякта төрайым болуп иштейм аялдар советинде, көп нерсени көрдүк. Бирок мен ойлойм да, муну мэр билбейт болуш керек, бул гор кеңештин депутаттары билбейт болуш керек, потому что алар өздөрү сөз берип жазып атпайбы момундай официально. Мен ойлойм, бул чындыгына чыгып, маршрутту калтырышат деп. Азыр уже идет, мына, бүгүн элдерди коркута баштаптыр: сүйлөбөгүлө, чыкпагыла, келбегиле деп. Ким коркутуп атат? Айтышпайт эми, өзүңөр түшүнөсүңөр да. Келбегиле, чыкпагыла, силерге башка Көлмөгө эчтеке кылбай коет, жасап бербей коет. Эмнеге жасап бербейт, если Ну вот, нужно? Уважаемые жители, мы же тут видим о том, что вице-мэр Алымкулов обещает, что будет маршрут проложен от жилмассива Көлмө и в город в разным направлениям, да? Но этого не произошло. Оно препятствует этому, да? Препятствие идет, мынакей үч кат, мынакей, который нам Оно произошло. Пустили вчера, а сегодня сказали, что отстранить. Потому что там что-то у них договор не это самое. Они не согласны, в общем, чтобы по-нашему это. Хотят перевести на 27-й маршрут. Утром, вечером в часы пик вообще невозможно уехать. А сейчас школа начнется. Как наши дети будут в школу добираться? 145-я маршрутка идет, 195-я в город. Нам, чтобы вот с Херсонской, я лично на Херсонской живу, чтобы добраться, это нам нужно выйти на Молодую гвардию. Причем попробовать в нее сесть, когда не бывает, что не всегда получается. А вечером, вы знаете, если из города, вот, в частности, у меня дочь работает там вверху, да, вот, из города вообще добраться нечем, не на чем. Люди добираются с пересадками. Маршрутки все переполнены, к нам вечером транспорт вообще никакой не идет, вы понимаете? Поэтому вчера, когда автобус у нас пошел, вот по улице наши жители, вы знаете, какая радость у нас была? А сегодня, конечно, мы расстроились. Давайте уточним, 12 автобусов, да, должны были курсировать отсюда, да? Мен ушу Көлмөдө 25 жылдан бери жашайм. 195-автобус менен Донецкийге барып иштейт келиним. Бир жолу ошол неме, маршрутканын эшиги ачылып кетип, 6 метр жерге келинимди сүйрөп кеткен. Аз эле жерден калган, биртке болгондо тиги столбага тийип өлүп калмак экен. Ошону водитель өзү көрбөйт, киши көп болуп көрүнбөй калыптыр эшигинин ачылганы. А бизге ушундай кенен автобус керек. Муну албагыла, мэрияга кайрылгым келет, бизге жардам бергиле. Көлмөдө жашайбыз, жашоочуларга, пенсионерлерге, малдарга, балдарга, баарыбызга поликлиникага барабыз, жумушка барабыз, көп жумуштарыбыз бар. Маршруткалар пенсионерлерди 5 сом төлөйт деп токтобой кетип калат. Бизге маршрутканын кереги жок, автобусту калтыргыла, бизге сураныч. Вот, допустим, вот бабушка, он там стоит, ей 82 года. Она каждый день ездит, да? Вот, а мы живем, где Зеленстрой, вот оттуда сюда попробуйте на 145-ю придите пешком. Одна шла, по дороге упала, еле-еле откачали. Это что же не дело? Так, саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Мен Көлмө конушунда 30 жылдан бери жашайм. Кечээ күнү ушундай жакшы кубанычтарыбыз болду эле. Ачылды деп мэриядан да кишилерди, акимияттан да кишилер чакырды. Бирок эмне себептер менен келбегендерине мен жооп бере албайм. Но бирок бул биз ошол жакта иштеген кишилердин баары элдик кишилер деп, ошо элдин атынан иштеп атат. Элдин көйгөйлүү маселелерин чечет деп ошолорго кол көтөргөнбүз. Мен бүгүн ушундай капамын. Ушундай капамын. Бул эмне деген сумдук? Бул элде болбогон нерсе да. Элдин көйгөйүн чечкендин ордуна элге кайра каршылык кылып атат. Көл толкуса толкусун дейт, эл толкубасын дейт. Эл толкуса, мэриянын да бизге кереги жок, акимияттын да бизге кереги жок болот. Мен чынымды айтып атам. Рахмат, ачык сөз. Келиңиздер, давайте у юристов поспрашиваем. Здравствуйте, Канат байке. Предупреждаю, не об Атамбаеве будем говорить. Кандайсыз? Как вы? Вы, давайте с вас начнем. Мэр, азыр биз юристтер менен сүйлөшүп, анан кийин. Аз дагы сүйлөшөбүз, дагы сүйлөшөбүз. Не, ничего, пускай разговариваем. Мэрия говорит о том, что согласно такому-то пункту, что каждый раз откладывалось приезд этих автобусов. Насколько обоснованы их претензии? Значит, чтобы нарушение обязательства было, оно должно существовать. Марат Сейдулдаев, юрист, я обслуживаю данную компанию. В договоре от 6 декабря 2018 года не содержится сроков, когда мы должны начинать это проводить. Вот. Это частная инвестиция. Все мы знаем, что такое предпринимательская деятельность и какие риски несет предприниматель. Вот. Были задействованы кредитные средства. Их получить тоже непросто в банках. Вот. И привезли вот именно сейчас. Договор, он действующий был. Заранее нас не предупредили о том, что договор будет прекращен. Вот. И, соответственно, исполняя свои обязательства, поставщик, о, вернее, перевозчик, он привез автобусы, поставил их на маршрут. Вот. Давайте вот Известил все службы о том, что намерены уже перевозки начать. И тут появляется письмо о том, Давайте что уточним. Вот договор был заключен на основе того, что компания выиграла тендер, или просто договор между мэрией? На какой основании была выбрана именно эта компания? Значит, пятый маршрут – это муниципальный маршрут. Вот. На муниципальный маршрут, в принципе, мэрия по положению, он может и не проводить тендер. Вот, да. У нас в договоре значит, условия есть о том, что срок определен до проведения конкурса. Вот. Как конкурс будет проводиться, мы будем наряду со всеми остальными участвовать и, значит, или будем признаны, или будем, это уже как по факту уже будем определяться. Ну, вот то, что вчера был открыт этот маршрут, это вообще законно, с учетом того, что за день до этого как бы в одностороннем порядке мэрия как бы этот договор разорвала? Вы по поводу презентации имеете в виду, да? Значит, автобусы в целом курсе. О презентации мы 23 числа известили все службы министерства транспорта. Вчера, не, позавчера после обеда я лично получил это письмо, вечером уже. И, соответственно, мы уже не успели никого оповестить о том, что маршрут выходить не будет и так далее, презентации не будет. Ну, пришлось нам его проводить уже и людям уже просто сказать, что такая ситуация у нас. Вы будете оспаривать, я так понимаю, в судебном порядке, да? Не исключено. Но пока Потому вы что еще не сейчас, решили. Сейчас, да, переговоры, возможно, будут. Мы открыты для этих переговоров и, соответственно, решить это без суда. Ну, у вас тут подкрепление тоже такое тяжелое. Канат байке, вы каким тут боком? Я не буду сейчас говорить как юрист или адвокат, я житель вон того дома, это мой дом, я здесь уже живу больше 25 лет, и поэтому я как житель этого района могу сказать одно. Ну, вам-то что, у вас-то джип, что вы спокойно едете? Да при чем тут джип? Мои дети ездят, моя супруга ездит. Между прочим, это даже очень хорошая вещь, то, что автобусы пошли. А то, что автобусы пошли, даже здесь давно уже не было никаких автобусов. Мы всегда, если какой-то час пик такой страшный, всегда приходится маршрутки ждать или еще что-то. Я считаю, что эти автобусы здесь нужны. И хотел бы сделать обращение к господину мэру Суракматову и его руководителю Балбак. Балбак, иним, оюндарыңарды токтоткулачы, элге керек бул автобустар, ушул автобустар биякта иштеш керек. Бул элдер үчүн керек. Ошон үчүн мен биякта как айылдын бул конуштун тургуну катары айтып атам, бул автобустар керек, иштесин бул автобус, оюндарыңарды токтоткула. Ну, мэр Сурахматов, он сам неоднократно заявлял о том, что расчистим от маршруток, будут автобусы. А в реальном действии почему такие нелогичные действия принимаются, на ваш взгляд? Ну, знаете, я когда-то работал и обслуживал сферу пассажирских перевозок, и сам как бы работал. Я знаю, что такое маршрутное такси. То есть маршрутки, которые. Это действительно большое количество маршрутных такси, которые ежемесячно платят. То есть определенная сумма денег у них ежемесячно собирается для, может быть, удовлетворения каких-либо потребностей тех, которые занимаются. Это БАТП, МАТП, вот эти. И поэтому они будут с боем отстаивать, потому что если в случае того, что эти автобусы зайдут на данную линию, то, естественно, стоимость проезда будет гораздо уменьшиться. Это для простого народа это намного лучше. А в связи с этим у маршрутных такси, которые здесь обслуживают, я, насколько знаю, здесь около 10 компаний, которые работают и обслуживают этот район, да, Маевка, Көлмө, Херсонскую, то они потеряют свой достаток, поэтому они все делают для того, чтобы поставить палки в колеса данной компании. Еще надо отметить то, что многие маршрутный бизнес курируется со стороны депутатов городского кенеша и некоторых чиновников мэрии города Бишкек. Ну, я так думаю, что не курируются. Вы немножко, может, неправильно говорите. Это ихние маршруты, они владельцы этих маршрутных такси или же этих же маршруток, которые с этого имеют свой бизнес. В общем, бюрократическое крючкотворство, оно здесь уже даже влияет на простых граждан. Спасибо большое, Канат байке. Давайте теперь жителей поспрашиваем. Жители. Я здесь живу уже 30 лет. И вот один раз только был у нас, когда 21 автобус был. Ну, он немножко ездил, все. Потом пустили пятый автобус. И все, больше за 30 лет не было ни одного автобуса. Вот мы живем Можайская, Кызылкийская, Саадаева. Это три улицы почти. Я больной человек. Я езжу каждый раз в поликлинику. В поликлинику мне нужно ездить с двумя пересадками. Потому что туда никакой автобус. 155-й не ходил, не ходит, 180-й не ходит. И теперь вот единственный вот автобус пустили, и нам обещали, и вот сам депутат приезжал, открывал нам площадку там детскую, да, городского. Он обещал, что первая партия будет для вашего района. Первую партию уже пустили в другой район. Теперь это пришла уже вторая партия. И эту нам отказывают. Ну почему так? Неужели мы не люди? Неужели мы какой-то низший? Ну правильно, мы жители не городские, но мы не до такой степени, чтобы нас вот так вот обкрадывать, даже вот этими несчастными автобусами. Очень Спасибо большое. Просим, очень просим вас. Давайте, да. Мына байке деген жылмас эң Сиз да тургунсуз э? Ооба. Айта бериңиз. Мен Жаналыш Абдырай Зергер. Коомдук ишмер. Ушу Баяттын артын басып алып 30 жыл мурда. Ушул жерге айыл курганбыз. Жакында 30 жылдык өткөрдүк. Мэр деле обещать эткен 5 автобусту жүргүзүп берем деп. А эми момундай тоскоолдук болуп атат, мен түшүнбөйм, бул баягы конкуренция, рыноктун бир белгиси. Бул жерде конфликт интересов. Бул жерде 5-чи, 28-чи, 22-чи деген автобустар жүргөн илгери эле, союз учурунда. Анан жоголуп кеткен. Бул 5-чи автобустун маршруту очень удобный. Көрдүк, прохладный, кенен, жакшы экен. Качанга чейин эле ысыкта, суукта же маршруткада орун таппай эле түртүшүп жүрөбүз. Бул жакшынакай альтернатива болот да. Ошон үчүн бул туура эмес. Аракет кылып аткандарга жол бериш керек. Мисалы, правительствого мен айтарым да, мына мигранттар 30% ВВПны берип атат. Ошон үчүн правительствону 30%ке кыскартыш керек. Это мой такой мнение, туурабы? Бул жерде мына частный предприниматель аракет кылып, момундай эл колдоп атат. Что они хотят, конфликта какого-то? Я инвалид второй группы, да? Мне в больницу ехать, мне на базар ехать туда. Мне жить надо на что-то. Мне на жить надо. Я инвалид, получаю 6200 рублей. У меня все деньги уходят на Вся на лекарству. Я иду, там картошки возьму, там моркошки возьму, там яблочко возьму на базаре. Ну вот я этим только живу. У меня деньги все на лекарства уходят. Семь болячек у меня. Ну как так можно издеваться над такими людьми старыми? А? Это где правительство? Где? Для чего они думают насчет старых, а? Ну пускай пенсию добавят хоть побольше. Ну что это? 6 копейки, а? Я могу прожить, когда я на лекарствах живу. Я в больницу не могу лечь, потому что все платное. Я не могу лечь в больницу, все платное. Почему инвалидам не сделаешь, чтобы было бесплатно в больницу даже положить? Спасибо. Правильно. Спасибо. Подожди, а то мне плохо. Биз азыр тети ичин көрүп көрөлүк, э? Жок, башка канал. Эльтер келбейт бияка. Пойдемте, Булат, я предлагаю посмотреть внутри этот автобус, который должен здесь функционировать. Вот здесь маршрут, можно это заснять, Көлмө, вот до Советской и, в принципе, самые вот эти, до другого края города, включая Орто-Сайский рынок, 12 микрорайон и все остальные микрорайоны. Пойдемте внутрь посмотрим. Кто-то нас запустит? Пойдемте. Саламатсыздарбы, кандайсыздар, эже? Келиңиз, сиз да айтып бербейсизби анда? Келиңиз, каяка отурасыз? Бияка отурасыз. Жаштар эмес сүйлөдүбү? Сүйлөштү, сүйлөштү. Сиз өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Мен ушу Көлмө конушунун тургуну Тотонова Сүлөөсүн Ибраимовнамын. Мына 89-жылдан бери ушул жерге жашап, өзүм квартальный комитетте, женсоветте болуп, өкмөттүк эмес уюмдарда иштеп жүрүп, биздин ушул жалаң кыргыз элинин көйгөйүн чечип жүрөбүз да. Мен ошо азыр кайрылат элем ошо Сооронбай Шариповичке, ошо мэрия Суракматов кайрылат элем. Бизде коррупцияны жоебуз деп атат, бизде коррупция жоюлган жок. Ишмерлерге айтып атат, ишмерлердин бут тоспойбуз дейт. Мына биздин кыргыз элинин атуулуу ушу 10 жыл Кытайда иштеп, ушу элим, жерим деп, бизге ушу бешинчи автобусту алып келип, открытие кылып, өзү договор кылып мэрия менен. Анан бизде деген баягы коррупциянын эмеси, шапкасын бермейинче, шапкасын чечпейт да. Мына ушул баладан БАТПнын директору 7000 доллар крупный акча сураптыр. Ишенбесеңер, мына мен записин берейин. Запись барбы? Записи бар менин ошонун. Анан эгерде биз аларды берип отурсак, берип отурса, анда бизде каякта коррупция жоголот? Мындай коррупция жоголбойт да, өзүңөр билесиңер. Бүт баардык нерсе балык башынан сасып болуп, өйдө жактан сасып атат. Карапайым эл эч убакта күйгөнүбүздөн, сүйүнүчүбүздөн ушул бешинчи автобус, жалаң пенсионерлер, балдарыбыз бүт школго барышат, болгону эки маршрутка жүрөт, студенттерибиз. Анан эми мына жаңы келип, көчөнү сүйүнүчтүү болуп, канча мына көрүп атасыңар, пенсионерлерибиз бар, жаш балдарыбыз бар, бир мектепке батпайт, ар кайсы тармактарга жумушчулар бар. Анан бул жерде өкмөт өзү жаратпайт же иштей турган иштерге бут тосуп атканга бүт жалпы кыргыз элине кайрылат элем. Бул жоебузбу же кайра ушинтип кайра биз коррупцияга малынабыз? Кана коррупциянын жоголуп атканы? Ошол нааразычылыктан тиги элдер чогулуп жатат да, алардын келүүгө бут тосулду деп айтып кеттиңиз, ошондой болуп атабы? Ачык факт болуп атпайбы. Мына мисалы үчүн деген, жана БАТПнын директору деп атат го, ким, Айбек, берчи, иә, Тойчубаков дейт. Бул Койчубаков, анан еще дагы тиги Трансцемент, айтчы, ким фамилия, явно жол тосуп атпайбы ошолордун баарынчы. Ырас, анда эмне үчүн бул балага договорду түзүп берет 5 жылга мэрия өзү? Анан мына ал автобусту алып келип, кондиционер менен жакшынакай эл үчүн кызмат кылып атканын, булардан эмне взятка сурайт? Уялыш керек да, адам уялыш керек да. А азыр деген баягы мынакей квартальныйларга, мына көчө башчыларга, мына азыр бир да квартальныйды келтирбей атпайбы, саясат болуп кетпесин, митингге жүрүп. Азыр биз квартальныйды да укпайбыз, акимди дагы, мэрияны да укпайбыз, анткени карапайым эл, биз өзүбүз күйүп бүттүк. Биз чындыкка, чынчылдыкка жетишибиз керек. Качанга чейин биз коркунуч менен жашайбыз? Сенин кайсы кийинки кадамдар кайсы болот, эже? Биздин кадам адилеттүүлүк, мына коррупцияны жоюш и мына элдин көйгөйүн угуп. Бешинчи автобусту азыр жүргүзүп бериш керек. Эгерде Талаптарыңыз эгерде аткарылбаса, эмне кыласыз? Эгерде талаптарыбыз аткарылбаса, элдин баары чыгат, жапыр чыгат. Биз азыр токтотуп атабыз, азыр кичине берели деп. Мына интернетке кирдик, мынакей бул бала биздин жаштар эмесинин председатели женсоветтин. Мына көрүп атасыңар, кыздар, биз элди токтотуп атабыз. Кечинде чогулганбыз. Азыр элдин баары чогулса, биз дагы законду сыйлап атабыз, дагы ынтымакты сыйлап, биримдик боло туралы. Биринчи үнүбүздү көйгөйгө жеткирели, анан кийин эгерде болбой атса, анан чыгабыз, анан биз да барабыз Атамбаевке кошулуп. Андай болсо, чынын айтыш керек да. Кошуп кете турган нерселер барбы? Ассалому алейкум, менин атым Айбек Турганалиев, Көлмө жаштарынын мүчөсү болобуз. Бул болуп жаткан көрүнүш, албетте, Көлмө тургундарынын, Көлмө шаардагы тургандардын баягы кечээ эле бир күндө эл уже көнүп калды да. Бир күндөчү видео материалдар бар, интернетке кечээ чыгарганбыз. Анан баягы бул жерде ачык эле коррупция экени көрүнүп турат, анткени буга чейин бир үч кишинин аты аталып атат. Могу документ турат, мынакей, документтин артында үч кишинин аты жазылган. Ошол үч кишинин кызыкчылыгы бул, мындай айтканда, ушундаган жеке ишкерлерди иш баштоосунда бул арабасына таяк салгандай эле да. Баягы контракт түзүп, автобустарды алып келип, эми линияга чыгаратканда, баягы кайра болбогон бир 504- берене менен бул жерде эметиптир, болбогон эле шылтоо да бул мэрияныкычы. Ошо менен жүргүзбөй жатышат. Бул болсо, кандай десем, бул мамлекетке чыккынчылык. Мындай нерселер мамлекетке чыккынчылык деп ачык айтам да, анткени бул коррупциянын жойбой эле коррупциялар дагы эле бар экени өкүндүрөт да. Рахмат, рахмат. Пойдемте, мы, может, выйдем, здесь тоже люди собрались. Келиңиздер, чыгып туралык. Автобусту көрдүк. Они с кондиционером. Да, они с кондиционером, как мы видим. Особенно это жару актуально, я считаю. Азыр бир секунд. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Наоборот. Эмне талкуулап атат? Биздин Милиционерлер эмнеге келишти? Милиция, силер эмнеге келдиңиздер? Коомдук коопсуздукту карап, бул жерде участок. Эчтеке болуп аткан жок, абдан жакшы, абдан жакшы. Коопсуздукту карасаң, чакырсак да келе албайт болчусуңар э. Чакырсам келбейт болчусуңар, ни за что келбейт болчусуңар. Первомайский районсуңарбы? Биз ушул жерде участковый болобуз эжеке. Ким кайда? Рустам участковый болсо, чакыргыла Рустамды, келсин. Отпускада, эжеке. Анын ордуна ким зам азыр? Менмин. Мени тааныйсың да э? Тааныйм. Мени тааныйсың э? Мынакей, көрдүңөрбү, эмне болуп атат? Мына мен ушундай бул балага ыраазы болуп, кечээ күнү ушундай кубанычыбыз койнубузга батпай, ушунчалык бешинчи автобус жүрдү. Бүткүл Кыргызстандагы эң биринчи новостройка болчу бул, эң биринчи. Мына ошолордун башында турган мен болчумун. 30 жыл мурда сүлкүлдеген кыз болчумун, бүгүн эми апамын, тайэнемин, чоң. Эле жакшынакай. Рахмат, рахмат. Антсе дагы мына эл үчүн деп ушундай кубанычым кечээ күнү койнума батпай, 30 жылдын ичинде ушундай бизде жаштар бар экен, ушундай бизнесмендер бар экен, өзүнүн чөнтөгүнөн эл үчүн деп аракеттенген балага мындай тоскоолдук кылган, бул эң начар иш. Мен айтып атпаймынбы, мен кайсы жерде болсо да айтам: көл толкуса толкусун, эл толкубасын. Бул эл деп аракет кылган баланын жолун тоскон, бул эң начар иш. Ошо депутаттар, ошо кымбаттуу президентибиз, ошо ишмерлер, ошо ишмерлерди колдойбуз дегенибиз кана биздин, кана, кана? Прям жүрөгүм. Андай болбой жатат. Иш жөнүндө, иш жүзүнө келгенде, бул жок, жоктун несинде болуп атат. Ичим азыр ушундай күйүп атат. Ошо эл деп ойлогон адамдардын жолуна тоскоолдук кылган, бул болбогон иш, болбогон иш. Көл толкуса толкусун, эл толкубасын. Азыр элди толкутайын деп турат ошол мэриясы, тиги ошо транспорт кызматкерлеринин баары. Ошо кантип болсун? Элдин, наоборот, көздөп, ошо эл деп аракет кылып аткан балдарды колдошубуз керек да. Мен ал балага ушундай жүрөгүмөн ак батамды бердим эле, бүгүн өзүм уялып атам. Мэриялар үчүн мен уялып атам, алар уялбаса дагы. Мен просто ал баладан эмне деп айтарымды да билбей калдым. Я говорю, мен барамын азыр, барчу жердин баарына барам деп атам. Рахмат, рахмат. Азыр биякта биз бөлүп. Ким сүйлөп деди? Келиңиз, келиңиз. Айта бериңиз. Бизге ушул автобустун жүргөнү бизге ыңгайлуу болчу. Биз эмеге, ГСМге барабыз, ЦУМга барабыз, ошого жетиш үчүн биз пересадка менен барчубуз. Бизге ушул автобустун келгени абдан ыңгайлуу болчу. Бизге бут тозулбасын, автобус жүрсүн бизге. Сиз отуруп көрдүңүзбү өзүңүз автобуска? Автобуска отуруп көрдүк. Автобустун ичинде камера бар экен, кондиционер бар экен. Абдан ыңгайлуу автобус болуп атат бизгечи. Бизге ушул автобусту жүргүзүп беришине эч кандай каршылык кылышпасын, биз ушуну суранабыз. Келиңиз, Нургазы байкеден сурап коелуз. Келиңиз, өзүңүз айтып берсеңиз. Иә. Марат байкеден эле алып. Хорошо, макул. Ким, депутаттар барбы? Неме, рахмат айналайын, ушинтип элдин үнүн угуп, элди ойлоп келгениңерге рахмат, рахмат, ыраазы. Булар да элдик кишилер. Жүрөгүндө көйгөйлүү маселелерди элге сыртка чыгаралы деген балдар, силерге да рахмат, ушундай атайын биз үчүн келип бергениңерге ыраазычылык. Мына азыр карабайсызбы, эл өзү кол топтоп атат, биз эмес, эл өзү кол топтоп атат. Мына эл анткени ушунчалык кыйналып бүт. Мэрге карата. Мэрияга обращение жасап атабыз. Эгерде бүгүн жүргүзбөсө автобусту, анда совсем мына канча эл көтөрүлүп кеткен атат. Ошон үчүн биз да закондун негизинде кой, ошо биздин үнүбүздү уксун, элдин тагдырын чечсин деп атабыз. Анан үч кишинин кызыкчылыгы бизди кызыктырбайт да. Мынакей, автобус жүрүп баратат да. Мына азыр бүт бул мыйзамсыз жүрүп бараткандай болуп, улам ГАИ токтотуп алып, токтоткула деп токтотуп атат. Мына көрүп атасыңар, бүт автобустар келип токтоп атат, а көчө Мыйзамдуу, а токтотуу мыйзамсыз болуп атат. Бийликтин иши мыйзамсыз болуп атат. Бул жерден токтотуу иши мыйзамсыз болуп атат, мэриянын иши мыйзамсыз болуп атат да. Подпись собирайте. Бүт баары чогулуп аткандан кийин, ушул угуп аткандан кийин, биздин тагдырыбызды качанга чейин эл, биз колдогон депутаттарыбыз, биз колдогон ошол мэрия, акимдер келип, наоборот, көйгөйүбүздү чечиш керек да. Булар өздөрү үчүн аким эмес, эл үчүн аким. Эгерде эл менен иштесе аким, эл менен иштесе мэр. Бияктагы аким 1-май районго кирип калат да. Бул ошол Көлмө. Тиги силердин депутаттарыңар, шаардык кеңештин, аларга кайрылып атасыңарбы? Кандай бир реакция барбы? Мен кечээ күнү Бакытка, шаардык депутат Бакытка кайрылдым. Ал эже 2 сааттан кийин жообун беребиз деген. Мына азыр келем деп айтып атыптыр. Биз болгон депутатыбыз, ошо Бакытка ишенебиз да көбүнчөчү, анткени Фамилиясы? Абдиев. Абдиевке. Бакыт Абдиев. Кемелевич. Бакыт Кемелевичке ишенчилик, анткени мына биздин көп сөздөрүбүздү, көйгөй маселебизди шарт чечип берчү. Азыр биз надеждабыз ошо Бакыт болуп атат. Аны кечээ звонить этти, бүгүн обращение жазып берсеңиз, суракматтын өзүнө да өзүм кирип чыгайынчы депчи. Бирок жалгыз Бакыт өзү чече албайт да, жалгыз Бакыт өзү чече албайт да. Эл өзү эле чечет. Эл өзү. Ошол азыр өзү келет экен депутатыбыз, анан да көрөбүз да, ошону күтүп атабыз. Пойдемте туда, еще раз пройдемся, там люди собрались, тоже зовут. Да, хорошо. Что, сколько человек собралось там? Много, да? Самые Уже? новости. Вот, смотрите. Вот подписи. Вечером. Вот подписи. Это все мэру, да, вы обращаетесь, да? Вот. Все это для мэра. Чтобы маршрут разрешили, правильно, чтобы он функционировал. Оставили. Потому что сейчас начнется, сейчас вот лето еще пройдет, а потом начнется студенты, ученики. У меня, например, ребенок в 33-й школе. Он не может доехать оттуда, не может добраться. Зимой стоит по часу, маршрутки не останавливаются. И жители это все знают. Учится во вторую смену ребенок. Вот, пожалуйста. Уже сколько лет мы добиваемся этого автобуса. Маршрутки, вы сами знаете, невозможно залезть. Буквально залазим в них. Ну, это такая диверсия, я могу так сказать, предательство тех людей, которые там избрали. Почему-то оно делается не во благо народа, а против народа. Вот государство не могло выделить нам автобусы. Частный сам спонсор выделил, и вот такое отношение. Ставят. Специально, что ли, действительно делают? Да, мы подпишемся. Сиз да Көлмө. Макул, не, биздин Көлмө бар бул жерде. Анан мынау Махатма Ганди көчөсүнөн Советский көчөгө чейин, Бакинский көчөгө чейин бир транспорт жүрбөйт. Муну чечиш керек өзү. Муну мэрия өзү кызыкчылык болуш керек, потому что ушул жерде канча эл турат. Эртең мектеп башталат. Ошо балдар бири Советский көчөгө, бирөөсү мынау Махатма Ганди көчөгө жөө келишет, а бул жактан биздин Көлмөнүн балдары бияка жөө келишет. Ушунун бүт баарын чечип коюш керек да. Бул проблема, бул чечилиш керек. Муну эртеңкиге же бүрсүгүнгө калтырыш керек эмес. Мен ошону каалайт элем да. Рахмат, биз да, подписываю, да? Ну, мы, в принципе, выслушали людей, если сейчас депутат подойдет. Я. Сиз кандай деп ойлойсуз? Деп атасыңарбы, балам? Жок, жүргүзсүн деп атабыз. Сиздердин үнүңүздү угуп атабыз. Биздин оюбуз жүргүзсүн деп атабыз. Мына ушунча жыл, 30 жыл болду биздин Көлмөнүн. Мына эми монтип жакшынакай комфорт, жакшы автобустар келип, биздин неберелерибиз, чөбөрөлөрүбүз бар, бала чака бар. Мына бул Щербакова менен бир автобус жүрбөйт, 180 жүргөн, муну запрет этти, баарын запрет этти. Балдар окууга барат. Как раз менин неберем ошол менен барат окууга, как раз ошо эме менен, Карла Маркс жак менен барат. Эч кандай автобус жок. Эмнеге буга мешать эте турган мэриянын эч кандай эмеси жок да, жүргүзүп атат. Рахмат, ошондо жүргүзгөн балага, ошентип эметип аткан балага чоң рахмат. Жүргүзсүн, эл требовать этебиз, чоң требовать этебиз, болбойт. Анын таянычы силер болосуңар да. Силер чыксаңар, жүргүзөт, силер чыкпасаңар, жүргүзбөйт. Я бы тоже хотел добавить и отметить, что планируется через каждые 7 минут вот пускать, да, такие автобусы, мы слышали до трансляции. И этот автобус оснащен еще кондиционером. И, соответственно, и цена у него даже будет меньше, чем на маршрутке. Вот с точки зрения, если бы здесь я жил, для меня было бы очень удобно. Я бы с удовольствием поехал бы лучше на автобусе, чем на маршрутке. Потому что маршрутки все-таки это тесновато, да? Вот для Тем более мы видим, что автобусы достаточно новые и комфортабельные. Они новые, они недостаточно. Человек хочет сказать. Мына башка жактан келген, жардамга келгендерди аябай мактап, телевизордон көрсөтүп, мынандай жардам берип атат дейт да. А бул өзүбүздүн кыргыздын баласы, кыргыз элиме кызмат кылайын деп, акчасын жумшап, кредит алып, ушу 18 автобусту алып келип, элиме кызмат кылайын десе, рахмат айтыштын ордуна тескери кылып атабыз да. Биз буларга абдан, кечээ күнү биз абдан кубанычта болгонбуз да. Ой, жакшы болду. Пенсионерлер 5 сом экен, эми мейли, ал деле пенсионер күнүгө чыкпайт, ал эми окуучулар менен студенттерге 5 сом деген бул жакшы нерсе да. Булар эртең эле окуу башталганда күн сайын ушул жерде жүрөт. Анан бул автобустун барган эмелери мына жалпы эл, көпчүлүк бара турган точкалар болуп атат да: акимият, тиги соцзащита, больница, андан ары мектептер. Биз абдан кубанычта болгонбуз да. Бул балага ак бата берип гана жолун ачышыбыз керек эле. Жакшы жолду баштап аткан жерге тоскоолдук кылбашыбыз керек эле. Биз эл түшүнбөй атабыз да, эмне үчүн элге шарт түзүп бергендин ордунда мэрия муну кайта жолун тосуп атканына биз түшүнбөй атабыз, эмне болуп атат деп. Ошол менин айтар сөзүм. Ну, мы, в принципе, срез общества выслушали. Я предлагаю еще раз пройти вот в автобус. Попробуй посидеть один. Давай, давай испытания просто сделаем такие. Людям просто интересно вообще, о чем идет речь. Я так понимаю, что вот этот синий автобус, ну их тут, вот они практически все там стоят, да, вдали? Вот Ну они да, все вот видите, стоят. Вот этот маршрут, он, в принципе, есть, который там это. А водитель бар бекен бул автобуста? Жок, э? Чем он особенный? Ну, во-первых, Вон там, в принципе, автобусы тоже стоят. Во-первых, достаточно низкие ступени. Достаточно низкие ступени можно пройти. Ну Вот. ладно, давайте вот так сделаем. Мы вон в ту сторону перейдем, там водители, кажется, этих автобусов и стоят. Да, пускай Видите? расскажут. Да, пускай они сами расскажут, как профессионалы. Пойдемте перейдем. Салам алейкум. Могул автобустан айдоочулар барбы? Ким? Силер мынакей жаңы эле айдап баштадыңар бул автобус. Өзүнүн ошол сапаттары боюнча айтып кетсеңиздер, кандай автобус? Эми бул азыркы келген жаңы автобустардын сапаты бул жумшак экен, мягкий. Кирип көрсөтүп койбойсузбу өзүңүз? Өзүңүз көрсөтсөңүз, эмнеси менен артыкчылык? Бул башка автобустарды айтып жүргөнсүз. Эми артыкчылыгы бул мягкий экен, анан кийин кондиционер бар. Анан ичи салону эмеси широкий. Проход широкий да. Широкий экен. Киргенге удобный деп атышат. Киргенге удобный, мына ортосунда. Ага. Анан айта бериңиз. Азыр салон мынакей широкий, сиденьялардын баары мягкий, Кондиционер бар, ошол эмеси. Өзгөчөлүгү ошо да, жаңы. Жумшак автобус, жумшак, мягкий. Вот вы тоже ездите, да, на этом автобусе? Вы водитель, да? Да. Какие особенности этого автобуса? Что бы вы отметили? Ну, уже вам сказали, тут особенности какие. Ну, вам самому комфортно ездить на этом автобусе? Ну, да. Кондиционер, на улице минус 45, а тут Плюс 45. Тут, На вот, улице плюс да, 45. Плюс 45, а тут температура 20 градусов. Комфортно всем, да? Да. Водителю в том числе. И водителю тоже. А автоматическая коробка, ручная? Нет, ручная. Ручная коробка. Да. Да. Вот здесь вот я вижу монитор, да? Да, монитор. Вот. Что монитор делает? Это задние двери показывает. Вы отсюда назад не смотрите, отсюда можно? Можно отсюда смотреть, можно в зеркало смотреть. Видно. Вот вчера вы поездили, людей сколько скапливается? Еще, как люди еще не знают маршрута. Поэтому людей мало было вчера. Ну, это надо время, чтобы восстановить этот маршрут. В целом люди довольны. Люди очень довольны, что запустили этот маршрут, да. И заходят в салоне прохладненько, аж прям не нарадуются. А, давай попробуем. Адиль, присядь. Насколько тебе будет удобно? Ну-ка, тест-драйв такой сделай. Почти как в моей машине. Удобно. Булат, я предлагаю, знаете что, мы, в принципе, если что, дождемся депутата. Если нет, то мы, в принципе, всех выслушали. На этом мы завершим эфир. Я думаю, что на этом история эта не закончится, потому что я так полагаю, что нас ожидает и судебный процесс по счету этого дела, Нет, я который мы думаю, тоже будем что я все-таки верю, что, собственно говоря, мэрия работает для людей, для удобства людей. Я считаю, что вот в отличие от тебя, я такой оптимистичный, думаю, что все решится. Все решится, они нас уверят, они нас услышат, они достаточно конструктивно работают, по крайней мере, в последнее время. Я думаю, что Ну, мы обращаемся, я хочу воспользоваться эфиром, мы обращаемся к руководству Первомайского района, мы обращаемся мэрии города Бишкек, чтобы для нас тоже прокомментировали и сказали, как будет все-таки эта ситуация разрешиться, потому что люди ждут и надеются, что действительно этот маршрут будет функционировать. Ну, конечно, для людей это самое удобно. Автобус все-таки это удобно. Давайте, уважаемая мэрия, думать о людях, об их удобствах. Ну, вы все-таки, наверное, работаете ради народа, да? Вот мы обращаемся к вам. Ну, посмотрим теперь.